Эй, жан, кийин албайт белең, карачы, кар жаап атпайбы. Ну, я спешила просто. Эй, жан, эч нерсе болбойт, мә. Куртканы кие ал. Каяка жүрөсүң? Болбойсуң, тоңуп калдым. Вот эле чыктым го. Карчы, кар жаап атат, эмне кылып кийинип алгансың? Жакшы эле го. Жол кийинбейт белең. Кечирип койчу, пожалуйста. Эмне карайсың? Өзүм тоңуп атам. Мен да тоңуп атпаймынбы? Билгем да сени. Билгем үчүн эки куртка кийип алгам. Мә. Кий. Спасибо. Гамбургер алып бересиң. Эмне болду, настроение жок? Э, аяшкаңды нерв кылат. Урушту менен өзүнө келип, байкуш болуп отуруп калыптыр. Эмне болуп нерв кылды? Э, баягы күнү жаман нерв кылат негизи элечи. Баягы күнү жакшынакай айттым. Э, носкиңди таптаза кылып жууп койдум, алдыгы эски носкиңди чеч дедим да. Таптаза кылып кургатып койгом да. Кийбей кетип калыптыр. Анан келгенде урушса, башын жерге салып, өзүн күнөөлүү сезет. Жаңы носкини берип, анан мындай кылбай жүр, жаңы носки бергенде сразу кийбейсиң деп, анан берки эски носкисин жууп салдым. Туура эле, катуу кармаш керек негизи. Ооба, мен нерв чыдабайт, мен сразу урушам. 3 күндөн бери өзүн күнөөлүү сезип, байкуш болуп отурат деп кой, айтканымды кылат деп кой. Эмне тамак жасасам, ошол тамакты жеп атат азыр. Бүгүн жасабай коеюн деп атам.